25-январда президенттин администрациясы журналисттерди Жалал Абаддагы «Кыргыз Петролиум компания» мамлекеттик ишканасына алып келишти. Буга Темиров Лайв каналына жарыяланган «2 күндө 37 миллион сомду кантип тапса болот» деп аталган иликтөө себеп болду. Байгазы Матисаков өзү жооп берген атабы? Бар, ал дагы бар. Пойдемте. Ал жерде УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин жана анын жээни Байгазы Матисаковдун аты аталган. Мен, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичтин бир тууган жээни болом, туура, менин апамдын иниси. Темиров Лайвдын иликтөөсүндө «Кыргыз Петролиум компания» мамлекеттик ишканасы «Регион Ойл» деп аталган компанияга мазут сатканы, жеке компания мазутту сыртка экспорттоп, 2 күндүн ичинде 37 миллион сом тапканы айтылат. Мамлекетке тиешелүү заводдун өзүндө 1 килограмм мазут 19 сомдон чыгат, а «Регион Ойл» 28 сом 55 тыйындан экспорттой турганын эске алсак, 2 күндө сатылган 3666 тонна мазуттан 37 миллион сом киреше таап жатат. Иликтөөнүн авторлору «Регион Ойл» компаниясынын ээси Назгүл Айдарова УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин бир туугандарына таандык Жалал Абад нефтти кайра иштетүүчү заводунда эсепчи болуп иштегенин далилдеген. Мындан улам кызыкчылыктар кагылышы жөнүндө суроо пайда болгон. «Кыргыз Петролиум компания» ошол «Регион Ойлго» 1 килограмм, даже 3600 эмес, 300 грамм мазут саткан эмеспиз. Булар айтып жатпайбы, апрель айынан баштап мазутты «Кыргыз Петролиумдан» сатып алып, сыртка экспорттоп жаткан ошол «Регион Ойл» депчи. Ал боюнча турган болсок, алар 19-апрель күнү биз менен договор түзгөн, келишим, ушул переработка услугасынан колдонолу деп. Аларга мен макулдук бергем. Июнь айынан алар мазутун чыгарган. Байгазы Матисаковдун айтымында, «Кыргыз Петролиум компания» 2021-жылы 10 чакты жеке менчик компаниянын 29 000 тонна мунайын кайра иштетип, ар бир тоннасына 30 доллардан акча алган. Анын 7000 тоннасы «Регион Ойл» компаниясына туура келет. Мен Камчыбек Кыдыршаевичтин, кудайга шүгүр, мен ал кишиден көп тарбия алгам, көптөгөн тарбия алып, ошонун колунда өстүм, чоңойдум. Ата энени сыйлоону, мекенди сүйүүнү, өлкөнү сүйүүнү үйрөндүм. Былтыры, 2020-жылы минус 47 миллион менен компания убыткада болгон, компания банкрот болгон. Андан сырткары 3000 тонна карызга баткан. 2021-жыл, кудайга шүгүр, жакшы эмгек кылып, мына ынтымакчылык менен иш алып барган экенбиз, бүгүнкү күндө 200 миллионго жакын прибыль менен чыгып атабыз. Матисаков сөз кылган 2020-жылы пандемиядан улам мунай болуп көрбөгөндөй арзандап, бир баррели 25тен 55 долларга чейин сатылган. Ал эми «Кыргыз Петролиум компания» үчүн ийгиликтүү болду делген 2021-жылы бир баррель мунайдын баасы 88 долларга чейин сатылган. Мындан тышкары, мамлекеттик ишкана 2020-жылы 132 000 тонна мунайды кайра иштетсе, 2021де бул көрсөткүч 179 000 тоннага жеткенин да эске алуу керек. Бирок «Кыргыз Петролиум компания» ишканасынын директору Байгазы Матисаков 2020, 2021 жылдагы айырмага мунайдын баасы эмес, коррупция себеп болгонун айтууда. Ошол эле мазут баалары аз коюлган, рыночный баадан өтө аз коюлган, ортодогу маржаны башка адамдар алып турган. Ошонун негизинде прибыльга чыккан эмес компания. Башка болгондо ким эми? Эми билесиздер да, кимдер болушу мүмкүн. Биз билбейбиз. Эми мен деле, эми мындай да, эми мындай, бул мен бул жерде бирөөнү айыптагым келбейт. Мен азыр анализ кылып отурам. Чындыгында мурун рыночный баадан аз коюлган. Байгазы Матисаков «Кыргыз Петролиум компания» мамлекеттик ишканасын 2020-жылдагы октябрь окуяларынан кийин жетектей баштаган. Ал эми иликтөөдө сөз болгон «Регион Ойл» 2020-жылы түзүлүп, анын негиздөөчүсү катары Ташиевтерге таандык заводдо иштеген Назгүл Айдарова көрсөттү. Офиске көп эле келип атасызбы? Мен көбүнчө адвокаттар менен бул жерге экинчи жолу келип атам уже. Баягы окуядан кийин, э? Окуядан кийин. Журналист Болот Темиров азыркы тапта командасы менен бийликтин басымын баштан өткөрүп жатканын айтат. Соңку күндөрү Темиров Лайв каналында иштеген кызматкерлер жөнүндө атайын жасалган ар кандай видеолор тарай баштады. Темировдун айтымында, фейк аккаунттар таратып жаткан видеодо 22-январда милиция тергөө үчүн алып кеткен компьютердеги маалыматтар дагы колдонулууда. Көчүрүп кеттик. Эми бул жерде иштегенге мүмкүнчүлүк жок, себеби биз бул окуядан кийин келгенбиз. Келсек, келип түнү иштеп атсак, эшиктин алдына бир топ балдар чогула баштады. Анан кийин коопсуздугубузду ойлоп, биякта иштебей көчүрүп кетели дедик да. Мамлекеттин машинасы баягы элди коргобой, бийликти коргоп, аларга иштеп аткандан кийин эч жерде коопсуздук жок да. Неме, алар коркутабыз дейт бизди, бирок биз коркпойбуз. Эмне, жашыра турган нерсе жок. Болот Темиров Кыргыз Петролиум компания ишканасы Регион Ойл компаниясына мазут сатканын, Байгазы Матисаковдун жообу туура эмес экенин айтып жатат. Анын маалыматына караганда, Кыргыз Петролиум компания мунайды иштеткенден тышкары андан өндүрүлгөн продукцияларды да сатат. Билбейм, алар кантип элди алдаганга аракет кылып атышат, себеби өзүнүн сайтында деле жазылып турат, биз мазутту 19 000 сомдон тоннага сатабыз деп турат да. Мазут деген эмне? Бул баягы нефтти переработка кылып, дизель, бензинди чыгарат, анан кийин калганын уже башка НПЗге сатат да, мындай жакшыраак НПЗ. Алар уже мазуттан дагы бир бензин чыгарат, дизель. Биз чыгарбайбыз деген, анан кийин өзүнүн эле документтеринде жазылып турат, 100 000 тоннадан ашыкча жылында мазут чыгарабыз деп мактанып атышат. Темиров Лайв YouTube каналынын иликтөөсү 20-январда жарыяланган. Болот Темировду жана аны менен иштешкен төкмакын Болот Назаровду милиция 22-январдын кечинде кармап кетти. Аларга баңгизатты мыйзамсыз сактады деген айып тагылып жатат. Меня подставили. Подкинули. Журналисттер, активисттер жана акындар 23-январда чогулуп, аларды бошотуу талабын коюшкандан кийин эки Болот үй камагына чыккан. Эч кандай ошол Темиров Лайв сайтынын изилдөөлөрү анын кармалуусуна, жеке-жеке болгон ошо анын кылмыштуу иштерине байланышы жок, байланышы жок. Себеби дегенде, ошол Темиров Лайв сайтындагы жүргүзгөн иликтөөлөрдүн баардыгы карандай калп. Ал жерде мен эч кандай коррупция менен аралашып же мамлекеттен бир нерсе уурдап же мамлекетке зыян келтирген эмесмин, келтирбейм дагы. Бир эки адам арыз жазат, арыз жазат. Ушул Темир Лайфтын офисинен ар дайым наркотиктер таркатылып атат деп. Жанагы адамдар көбөйүп, журналисттер көбөйүп, өзүнчө эле мындай шоу кылып жүрүштү да. Бул обычное преступление, криминальное преступление, наркотического средства. Так? Ошонун негизинде мына кармалды. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев маалымат жыйын уюштуруп, Болот Темировдун иликтөөсүндө айтылган маалыматтар жалган экенин айтса, президент Садыр Жапаров журналисттер менен байланышкан окуяга көз салып турарын, мыйзам баарына бирдей иштей турганын айткан. Пресс-тур уюштурушту, анан кийин пресс-конференция кылып атат. Бул деген эмнени көрсөтөт? Бул деген мындай жооптуу кызматтарга туугандарды койбош керек. Себеби тууган үчүн килтейген президент, килтейген ГКНБнын башчысы ал үчүн күйүп атышат да. Мисалы, кылмышкер болсо, башка тууган эмес болсо, алар уже иш ачып, уже буну иштейт эле. Ошондуктан кызматтарга өзүнүн туугандарын коюу бул деген коррупциянын бир түрү деп айтам. Бул жерде коррупция жок, бул жерде тууганчылык жок, бул жерде тагасы, тайкеси, жээни деген жок. Бул жерде ачыктык. Ошон үчүн силерге айтам. Ар бир сотрудниктер менен сырттан же иштен байланышып сурап көрүңүздөр. Мен компанияны кандай башкарам? Менин көктүгүм менен, мен ушундай өжөрдүгүм менен ушул жерге келип отурам. Эгерде мен ошолорго байлансам, ошол адамдар менен иш кылсам, мен мындай результатка чыкмак эмесмин. Кудайга шүгүр, бизде уурулук, коррупциялык элементтер, схемалар жоюлган, түп тамыры менен жок. Болот Темиров менен төкмакын Болот Назаровдун ишин Ички иштер министрлиги тергеп жатат. Алар Темиров Лайф каналынын кеңсесин жаап, үйдөн иштегенге өтө турган болушту. Антпесе ар кандай чагымчыл аракеттер болушу мүмкүн экенин айтып жатышат. Азыркыга чейин артынан түшүп алган машинелерди аңдып жүргөн шектүү жарандарды байкап калышуу. Эми курчудук. Чын эле көп нерсени биз үчүн сабак болду. Өзүңөн өткөн нерсе чоң сабак болот. Мындан дагы күчтүү болобуз, мындан дагы мындай коопсуздукту түшүнүп калдык. Канчалык пас түшөт экенин дагы түшүп калдык, түшүнүп калдык. Мамлекет мамлекет эмес, мамлекет биздики, мамлекетти башкарган бийлик ушунча пас түшөт турганын эми түшүндүк. Ага дагы жооп болот. Мындан ары дагы күрөшөбүз. Биздин соттор дагы өзүнүн бетин көрсөттү, прокурорлор дагы бетин көрсөттү ушул иште. Бирок чындык баары бир жеңет. Журналист Болот Темиров менен төкмакын Болот Назаровго Кылмыш жаза кодексинин 283-беренесинин биринчи бөлүгү боюнча кылмыш иши козголгон. Ал эми 28-январда Темиров Лайф каналында иштеген ондой кызматкер шаардык милицияга күбө катары чакыртылды. Айбек Бийбосунов, Бектурсун Стамкулов, Азаттык, Бишкек.